Biz kız uagybyzdan. Sokkonbuz bu kilemdi. Жаш 60'ты таяп калган Умсунай Насырова мурдагы Маргон азыркы Мурас айылында жаш кезинен эле килем токуп келет. Кыздарын үйрөтүп, учурдан неберелери да бул өнөрдү өздөштүрө баштады. Мурас айылы Баткен облусундагы чек арага жакын жайгашкан эң четке айылдардын бири болгондуктан, аялдар үчүн жумуштун жоктугу килемчилик өнөрдү аркалоого түрткү болгон. Муну эсептеп, ар бир жүйүнү эсептеп, мына кештен алдыбызга коюп алганбыз го. Ошо кеште менен мына ушу чызынын ар бирини өзүнчө түстү байлайбыз да, эсептеп байланат. Муну энди түшүгү күч, үйрөнүштөн кыйын. Энди бизде жумуш жоктуктан бардыгыбыз шуну кылып, шуну менен тиричилик кылабыз да. Неберелерибизди да эми үйрөттүк да. Мажбур, адам жок. Апалардын колунан жасалган килемдерди кардарлар үйүнөн келип алып кетишет. Баасы буйрутмага жана килемдин түрүнө жараша бычылат. Килемчилер негизинен араби жана жүйүл килемдерди токуп келишкен. Акыркы учурда ыраан кошулбаган килемдер да токула баштады дешет. Кызын чыгарган энелер себине сөзсүз түрдө килем кошуп узатышат экен. Кыз берсек мына ушу түк килем менен жүйүл килем дейбиз. Араби килемди себиге кошуп беребиз. Анан муну анан көбүнчө башка жактан келип алат. Сепке алат, анан мындай заказ бергендер алат. Анан алып сатарлар эле алат. Алар энди мындай кичине арзан кылабыз дейт да. Анан бирок мынау эң кереги бул ошо алып саткандар эм ошо немеге сатат да энди? Сепке дебиз деп келет. Ошолорго апарып берет. Уринса Алиева кошунасынын үйүндө килем токуп жатат. Бир килемге жардамдашканы үчүн 4-4,5 000 сом эмгек акы алат. Мамлекет килем токуучу ишкана ачып, элеттеги кыз келиндерди дурусураак акы төлөп, туруктуу жумуш орундарын ачса дейт. Кардардын буйрутмасы болбосо, бир жылда 2-3 ирет килем токуп, алган акчасы күнүмдүк тириликтен артпай жатыптыр. Жүн түтчү, ийирчү сектерди ачып берип, анан токуучу немаста болот. Келин кыздар иштейт. Айлыгын жакшы кылып берсе мисалы. Булар бир айда мисалы 2 таш соксо 8 000 алат. Майлык азыр 9 000 алып атасың, 4,5 000 алып атасың ара. Азыр 9 000 алса майлык айлыкты 10 000 ашырып койсун, отурат да булар. Иштейт да. Ошол өнөрдү биз дагы жок кылбастан өзүбүздүн кыз келиндерибизге үйрөтүп, ушу башка айыл өкмөттөргө караганда биздин Маргун айыл өкмөттө килемге басым катуу жасалат да. Урпактан урпакка өткөзүп. Ар бир үйдө кыз келиндерибиз бардыгы килемди билет. Башты кыздарыбыз 7-нчи класстан баштап эле килем согуп, энесинен үйрөнүп, биздики негизи килем менен. Койдун жүнүнөн токулган килемдер күнүмдүк пайдаланууда адамдын ден соолугуна пайдасы чоң. А бирок килемчилер үчүн жумалап бир орунда отуруу зыян. Айылдагы көпчүлүк кыз келиндер ден соолугун жабыркатып алган дешет. Мына ушу натуральный, мына андай ылык, мына путубузга андай неме жакка пайдасы жакшы да энди мындайча айтканда ылык болот, мындай суукту тез өткөрбөйт. Анан энди мунун зыян жагы көп, мына бөйрөк ооруйт, бел ооруйт, мынтип таң күн мынтип отуруп килем соккуп, ошонон көп келиндердин бөйрөк ооруйт. Чебер апалар колдо согулган килемдерди жакшы сактаса, бир кылымдан ашуун убакытка пайдаланса да болот дешет. 2-3 муун мурдагы кайын энелеринен калган килемдердин сакталып калганы буга далил. Килемчилик өнөр Баткен облусунда кеңири жайылган. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу.